Мугалимдин милдети, эми силерге акыл айтпайын, мен да мугалим болгонмун, өзүмдүн тажрыйбамдан айтып атам, адамдын потенциалын ачыш. Кээде бешке окуган балага караганда эки окуган балада тигиде жок жакшы сапаттар бар. Ошону көрүш, ошону ачыш. Кудай билет, азыр любимчик, не любимчик кылып бөлүп коесуздар. Ошондо көрсөтпөш керек, анткени бала баарын сезип турат, билип турат. Муну жакшы көрөт, муну сүйөт деп, кызганыч пайда болуп, тигине да жек болуп калат, сизге да ишенбей калат. Ошон үчүн сүйсөң да көрсөтпө, баарына бирдей мамиле кылып, өтө маанилүү нерсе. Мугалимдин милдети чындап эле адамдын мыкты жерин табыш, ачыш. Эйнштейн деле адам болбойт деген экен кээ бир мугалимдер, мындан адам чыкпайт, мээси иштебейт деп. Эң тарыхтагы ийгиликтүү бизнесмен, илимпоздордун бири ким эле? Жанагы апасынан кат келген, свет ойлоп тапкан Томас Эдисон. Ошондо айткан экен: «Адам болбойт, муну өзүң эле окутуп ал, бизге жарабайт бул», — депчи. Бул бир. Экинчиден, билбейсиң, келечекте сен кимден сый урмат көрөсүң: эки алган баладанбы же беш алган баладанбы? Беш, беш, беш деп жүрүп, адам өзүмчүл болуп калат, текебер болуп калат. Кийин ошол текебердигин сага да көрсөтөт: көрмөксөн болуп, билмексен болуп, кабар албай, учурашпай. Бирок эки алган балаң, ошондон сый урмат көрүшүң мүмкүн: «Эжеке, жеткизип коеюн, кызматыңызды кылып коеюн, батаңызды берип коюңуз, саламатсызбы?» — деп. Ошон үчүн азыр бөлбөгүлө, ставка койбогула. Кудай Таала билет, кимден жакшылык көрөсүң, ким олуя болот, ким аалым болот, ким ийгиликтүү болот. Балким, сен эң жакшы көргөн окуучуң эң жаман көргөн окуучуңдун колундагы бир акыркы кызматкер болоттур. Келечекте эч ким билбейт, бул дагы айып нерсе. Ошон үчүн адилеттүүлүк, бул өтө маанилүү нерсе. Сиздерден суранат элем, ушу балдардын потенциалын ачыңыздар. Аларды эки коем, эшексиң, чочкосуң деп ачуу менен айтып алабыз, бирок бар мүмкүнчүлүгүн жаап коюп атабыз. Мен да мугалим болгом, бир окуя эсиме түшүп кетти. Бизде бир бала бар эле, атынан бери эсимде бар, дайыма кол көтөрүшөт. Адамдарды сурайм, окуучуларды, студенттеримди, юрфакта мугалим болгонмун. Беш коем, төрт коем, көңүлүн көтөрүшкө аракет кылам. Анан бир бала бар, такыр унчукпайт, такыр унчукпайт, такыр унчукпайт. Анан акырын бир күнү ушундай ыңгайын келтирип туруп, жакшынакай тургузуп туруп, ал «ооба» дей турган эле бир суроо бердим. «Ушундай болобу?» — десем, «Ооба» деди. «Мындай болобу?» — десем, «Жок» деди. Мен пас берип атам. Анан «Мындай кандай болот?» — десем, бир сөздү айтты. Акырын келип туруп, журналды, бир бааны койдум да ошол балага. Билесиздерби, жаап коюп, мугалим журналды алып чыгып кетет. Мен таштап кеттим ошол күнү, «Сен апарып кой» деп. Сен журнал таштап кеткенден кийинки студенттердин биринчи аракети эмне болот? Келет дагы, өздөрүнүн бааларын көрөт. Ачса эле, баягы баланын тушунда беш турат. Элестетип көргүлө. Ооздору ачылып, анан кийинки сабакта ушундай кылып, баягынын көңүлүн көтөрүп туруп, бирдеке сурасам, эки үч сөздү айтты. Үчүнчү сабакта биринчи жолу кол көтөрдү. Андан кийинки ушу ар бир аракет кылган сайын бешти кое бердим, бештер тизилип калды. Өмүрүндө байкуш беш көргөн эмес экен ал. Баягы бешти көргөндө чалкасынан кете издеп барып, өңүмбү, түшүмбү деп, ушунчалык агай мага ишенип атат, агай мен деле адам экенмин деген сезим келип, сабакты жакшы окуган. Бир жерде барсам, ГРСте бир жакшы кызматта иштейт экен ошол бала. Ошон үчүн бул боюнча дагы бир окуя бар. Менин бир Нуркамил Абдуллаев деген досум бар, ошонун китебинде чыккан бул аңгемеси. Эшиктен кирет. Ар бир класста, байкасаңыздар, бирден бала болот, ошону тандап алышат, ошону маскаралаш үчүн, мазакташ үчүн. Байкасаңыздар, бүт класс ошону мазактайт, ошону маскаралайт, ошонун үстүнөн күлүшөт, телпектей тебелешет, талпактай тапташат, ошондон ырахат алышат. Бул баланын табияты ошондой, адамдын табияты ошондой. Чоңойгон биз деле кээде бирөөнү какшыктайбыз. Какшыктаган, шылдыңдаган киши өлтүргөндөй, зина кылгандай, процентке акча бергендей чоң күнөө. Бирөөнү какшыктабаш керек. Алла Таала кадырзат, кааласа алмаштырып коюшу мүмкүн, анын ордуна сени коюп, сенин ордуңа аны коюп коюшу мүмкүн, эч кеп эмес. Анан бир бала турат дейт. Ошол бир баланы адамдар, классташтары мазактаганын билбейт экен. Капысынан эле мугалим «Тур, сен жооп бер» десе, тиги акырын турса, дуу күлүп ийишти дейт баардыгычы. Бул эки алар, бул сүйлөбөйт, мындан сөз чыкпайт, агай, бекер эле тургуздуңуз, бул өмүрүндө бир үч алган эмес, бүт эки алар, эптеп септеп эле келатат деген сөздү угабы. Уккандан кийин «Отура бер, балам» деп коет. Анан бир жолун табат дагы, сабактан бара бергиле дейт, жанагы баланы алып калат. Алып калган, акырын башынан сылап, «Атың ким эле?» тиги бу деп. Баланы ачыш үчүн биринчи жүрөгүн алыш керек. Жүрөктүн алыштын төрт эрежеси бар. Бул мен айткан нерсе эмес, аалымдар айткан нерсе. Эстеп калыңыздар, болсо жазып калсаңыздар да болот. Биринчиси — салам айт дейт. Балага салам айтсаңыз, «Ассалому алейкум, кандайсың, балам?» деп койсоң, бала кадимкидей сага болгон сүйүүсү күчөйт. Экинчиси — белек бер дейт. Ал да чөнтөгүндө бирдеке бар экен. «Конфет жейсиңби?» — деп конфетти бериптир. Бул жагынан мен өзүм кичине кошумчалап койгонмун. Анан кийин ручка бериптир, калем бериптир. Анан башынан сылап отуруп, үчүнчү эрежеси бар. Үчүнчү эрежеси — комплимент айтыш. Макташ туура эмес. Адамдын бетине мактасаң, анын мойнун сындырган менен барабар. Анткени мактоого эч ким татыктуу эмес. Биз ар бирибиз билебиз, бизди канчалык адамдар жакшы ойлобосун, өзүбүздүн кемчиликти өзүбүз билебиз. Анан жакшы жактарын айтып коюш, бул жакшы нерсе, комплимент деген ошол болот. Анан төртүнчү, аркасынан тилек кылыш, дуба кылыш. Ошонун баардыгын сактаган го мугалими, менин оюмча. Анан айтат экен: «Экөөбүз бирдекени келишсек болобу, бирок сыр болсун», — дейт. «Макул, эч кимге эчтеке айтпайсыңбы? Экөөбүз эле билебиз». «Макул», — деп, анан бирдекени жазып берет. «Мынаны окучу», — дейт. «Окугандан кийин дагы бир окусаң», — дейт. «Оңой эле экен», — дейт. «Эртең ушуну жаттап кел, бирок эч кимге айтпа», — дейт. «Анан мен сураганда гана айтасың», — дейт. «Макул». Кетет, келет, эртеси жаңы тема. Ким билет десе, эч ким билбейт. Андан сурайт, мындан сурайт. Анан баягы баланы тургузса дагы дуу күлүп ийет. Тиги бала акырын жооп берип коюп атпайбы. Ооздорун ачып калышат классташтар. Кийинки жолу дагы татаалыраак тапшырманы кудум ошентип туруп тапшырат. Эч ким жооп бере албайт, баягы бала жооп берет. Ошентип отуруп, үчүнчүдөн баштап өзү кол көтөрө баштайт, аракеттене баштайт. Бара бара ошол бала класстын алды болуп, мектептин алды болуп, кийин профессор, доктор наук болгон экен. Ошон үчүн баланы мактаңыздар. Эки коюп коюш оңой эле, ручканын учу сыя деле кетпейт дагы. Бирок көңүлүн көтөрүп, «Сен жакшы, сен жакшы, сен жакшы» деген сөз. Ушу жаш бала менен эркек кишиге бирдей эле мамиле керек. Кээде эркекке теңелесиздер, тирешесиздер. Эркек мындай болгону менен көңүлү аябай назик болот. Ошон үчүн эркекке деле «Сен жакшы, сен жакшы, сен жакшы» деп, эшикке чыгып кеткенден кийин «Сенден көрө ит жакшы» деп коюп жашай бериш керек.